Биздин өнүктүрүү боюнча өнөктөштөрүбүзгө, жалпы эле инвесторлорго дагы кайрылууну эп көрүп турамын. Башында эле баса белгилеп айтып кетейин, шаар курууга каралган жерден инвесторлорго чоң чоң жер тилкелери бөлүндү. Аларга мамлекет тарабынан 100%дык кепилдик берилип жатат. Долбоорго акчасын салган инвесторлорду мамлекет өзгөчө коргоого алат деп ишенимдүү кепилдик берип айта аламын. Асман акылдуу шаарын курууга катышам деген башка дагы инвесторлор болсо, азыр дагы кучак жайып тосуп алууга даярбыз. Келгиле, биздин уникалдуу долбоорлорубузга катышкыла, кыялыбызды ишке ашырып, акылдуу шаар куралы. Акылдуу шаарыбыз эл жашаган конуш жай же жумуш орундары эле эмес, инновациянын, экологиялык туруктуулуктун жана социалдык өнүгүүнүн символу болсун. Башкаларга мындай жаратман иштер боюнча үлгү бололу. Урматтуу инвесторлор, биздин өнөктөштөр, мамлекеттин берген кепилдиги менен эч тынчсызданбай, бир гана ушул долбоорду ийгиликтүү ишке ашырууга максат коюп, курулуш иштерин ыкчам баштай берсеңиздер болот. Учурдагы бийлик сиздердин ишиңиздерге эч кимди кийлигиштирбейбиз жана мамлекеттин кепилдигин толук камсыздайбыз.